Келген меймандар, урматтуу чабандоз, палыбандар, мына бүгүн үмүт Канжарбек, Санжарбек, Абдыхамид уулдарыга той башталып калыптыр. Ушул балдардын дагы омурлары узун болсун, ырыскылары кең болсун, келечекте кыргыздын керектигиге жараган инсандардан болсун. Балдар азыр айтып өттү, эң биринчи тартип жакшы нерсе, балдар. Мына мен силерге бир мисал айтам да. Бокска чыгабы, бой без правила га чыгабы, битта свисток то токтойт да, балдар. Болсо башталганда, оюн башталганда душманын ургандай урат дагы, эң акырында кучакташып таркашып кетет, балдар. Ошондон өрнөк алгыла, өтө катуу аракет кылып улакты чапкыла дагы, акырында жакшы достошуп кайткыла, балдар. Анан бул бир пастык оюн, балдар. Токто, күн өтө кыска, токтогула, мындай кылайлы десе, ушул судьялардын, аксакалдардын анан: «Эй, балдар, мейманга карап койгула, аксакалга карап койгула», — деген кичине тартип менен чапсаңар жакшы болот, балдар. Бири бириңерден көңүлүңөр калбай, кийин дагы көрүшкөн жерде жылуураак саламдашып учурашып билесиңер, балдар. Онун ушул Кыргызстаныбызга, элибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынчтык берсин, биримдик берсин, ынтымак берсин. Ушул Үмүт дагы кандай жакшы ой, максаттары, тилектери болсо, Кудай Таала ошол тилектерге жеткизсин. Силерге дагы, баардыгыңарга ийгилик, балдар. Тынч, жакшы, ширин улак болушун Кудайдан насип. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ким болду бул? Төлөш болмон. Келиң анан. Кеңеш. Төлөш. А, Төлөштө. Бергиле палбанын. Молодец. Дөңгө чыгып, о, сендерде форумдар. Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар! Бүгүн 15 январь 2022 жыл. Биз Кадамжай району Ноогардан айылындагы чоң аламан улакта турабыз. Өзүңүздөр мына башталыш аземине күбө болдуңуздар. Бүгүнкү аламан улактын баш байгеси ушул 07 ВАЗ 2107 үлгүсүндөгү автоунаа экен. Мындай алыс жакындан келген меймандарга, конокторго атайын дасторкон жайылып, тамак аш дагы уюштуруп коюшуптур. Үмүт досубуздун аламан улагында турабыз. Баш байгени эле көрсөтүп коеюн. Эми улагыбызды баштадык. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ушул темир тулпар кимге буйруйт экен, кимге насип кылат экен? Ош Кабар Ютуб каналы менен чогуу көрө аласыздар, туугандар. Азыр таштап бергени сүрүлүп калды топ. Аттардын үстүгө түшпөсүн. Серкеге кайсы палбан алып чыгат экен? Топ сүрүлүп калды. Мына бир палбан да чыгып калды топ. Мына Сабыт палбан да кетти мына бир серкеге. Мыктыбек. Сабыт эмеспи? Мыктыбек, Мыктыбек. Мыктыбек палбан экен. Кайтышы 100 доллар экен, мына, туугандар. Кызытып кызытып, пауза кылып тартып. Очко бар. Кайтышы 100 доллар деди мына. Сал. Кайсы балбандар жүрөт ортодо? Мен Камалды көрүп атам, Төлөш балбанды көрүп атам. Дагы ким? Мына 20-20 ноокаттын чемпион деген аты турат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кызыктуураак болуш үчүн биз ушундай бөлүп бөлүп пауза менен тартабыз. Чекеден тартып кетишке кызыганда чоң сорундарыны тартып беришке аракет кылабыз. Лайк басып бөлүшүп туруңуздар. Лайк басыш оңой эле. Салмагын айта кетейин. Салмагы 80 килограмм ашык экен, 96 килограмм чыккан экен. 96 килограмм чыккан экен. Мойнуна алып салганда 80 канча килограмм чыкты деди. Улак оор, торпок оор, туугандар. Без комментарий. Мына улак кызып атат, туугандар. Ахмат балбандын көк атында Эламан балбан ошол турган көк атты таштады 100 долларга. Сиздерге кызыктуу болуш үчүн мына топторду Ылдыйкы маареге дагы бир сорун коебуз. Кайнаган жерини тартып беришке аракет кылабыз. Бир серке деди. Ылдыйкы марага бир серке деп айтылды мына. Көтөрүңүздөр, салыңыздар. Ылдыйкы маареге дагы бир серке. Тапканга жакшы болду да, ыңгайлуу жерге келди. Серкеге кайсы балбан алып чыгат? Чогуу көрөбүз, урматтуу көрүүчүлөр. Торпо оор. Ушунча аттан бир 15 ат салат экен да, салганы. Калган жөн эле көз. Калганы жөн эле зритель экен. Мына Алоо болубан кош койгондоруна бир кой кошулуп отурат. Тойго Алоо балбан өзүнүн атынан бир кой коюп отурат. Жаша, балбан. Алоодуңду берсин. Торпок жерде турат, туугандар, дагы эле. Мына көк ат дагы эңилди. Салды, салды. Мына торпок дагы көрүнүп калды. Торпок ачылды. Баягы жүнүмө дедим. Мынау Балбион өзүнүн атынан кош 100 доллар. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, топторду тарт дегендерге мына топтун кайнаган жеринде турабыз. Ылдыйга бир серке, кайтарып алып келгенге кой дедим. Эламан көк атта кирди. Төлөш полбон, Алтын полбон. Кимдер мен тааныгандар. Талып, бир минут. Талып. Кайсы полбон салат, көрүңүздөр. Балдарга ийгилик. О, Колдоот ака ким? Кайсы эмеде? Мына шлемдеги балбан такада турат. Ана ат секирди. Ошол аттагыда така көрүп турам мен. Кабыл ака, токтоп тур, эй! Бергиле, Камал палбан Үмүт доктор. Ошо така. 10 000 сом, 10 000 сом экен. Көрсөтүп бер. 20 000 деймин. Байбото полбон. Майли, молодец. Мына көтөрүлүп калды. Төлөш полбон менен Бир ооз. Салып беришти. Амай, азыр. Такада кетти азыр. Молодец. Така дешти, мына жерде көрүнүп турат. Азыр судьялар кандай чечим чыгарат? Молодец, молодец, мына полбон ылдыйкы маарага бир сердеге Айдаркендин легендарлык Чоро полбону таштап отурат. Молодец. Ат өзүңүздүкү? Ормоштон Имам деген аштан. Ормоштон Имам деген Айшатасынын аты да Чоро полбон бир серкеге жеткизди. Молодец полбон, оңодуңузду берсин. Хоп. Ассалому алейкум. Узак жакындан келген палбандар. Куш берипсиздер. Үмүт акам үмүт менен той берип атат. Тойлорду таза, тынч өтсүн, балдарынын жакшылыктарын көргөн болсун. Амин. Амин. Бер шерке. Көтөр. Серке. Көтөрө албасаңыз. Колдоп коесуң. Молодец, мына. Мына кайра эле келип калды. Алып келатат енді, каерди полбон экен, карап туруңуздар, мына келатат. Ох, сүрүлдү. Молодец, молодец. Эй, тосмой коюңуздар, полбону менен кылып атат, жеткизип алып келсин. Алып келгиле. Полбон айдан айдайын. Сабыт Айдаркен. Сабыт полбон Айдаркен. Молодец. Сабыт полбон таштабай туруң, алып келгин. Молодец, Айдаркендин күчтүү полбону Сабыт полбон мына бир койго алып келип атат. Халмен Айлапатынын аты, Атабек Газынын аты. Молодец. Жүрүш, жүрүш, алоо кой кой берем дейт. Алоого бергиле, кой кой берем. Ашыр бергиле. Полбон ашыр бер. Алоо полбон мына Үмүт досунун тойго бир кой кой берем деп паскы маарага алып кетип баратат. Алоо полбон паскы маарага таштайын, жогоруга каратат. Жогоруга каратат. Жок, Сабыт полбон токтоп тур. Эки ооз сөз сүйлөп коюң мына. Молодец, Айдаркенди бир койго жеткизди. Салам алейкум. Бүгүнкү Үмүт акам жакшы ниет менен улаага көңүл. Үмүт ака, Алла ыраазы болсун ака. Көтөргөн жакшыларыңызды Аллах Таала өмүр бойдо колгон болсун. Балдарыңыз хафиз, аруу балдар болсун. Рахмат, рахмат. Молодец. Бөтөн бир койго болду. Кайгасыны дейт, берип койчу. Депутат, депутат. Кадырлы Альбиондун депутатынын аты. Атабек полбон. Халмен айыл кеңешинин депутаты Атабек. Көк атта келатат. Кайсы полбон келатат? Мына Айдаркендин полбону, Зыргал полбону алып келди. Полбон таштабай туруң, таштабай туруң. Кой берген балама. Эке полван деле эке. Балага мингизе туруп. Сорун койгондор таштап берет экен. Сорун эмне, сорун? Нарыгы жыргыл болбогула. Сөз берип койгула. Ат мүйүзлөрдөн Мамыр Хажинин атында жыргал палбан жеткизди. Мына кайтып келип калды. Кайтышы 100 доллар экен. Апарып 100 долларга өзү таштап берди сорун койгон балбан. Палван. Палван. Сеймек палван. Палвандар баардыгы. 100 долларга таштады сыймык болбон. Төлөш болбон король деген аттап келатат. Э, молодец, молодец. Орозго салып берелик баска. Жогорку палванга Айдаркендин Төлөш палваны ким экен? Төлөш болбон король менен. Молодец. Айдаркендин Төлөш палваны жогорку маарага жеткизди. Бир серке. Төлөш палван аты кимдики? Ноокаттан король деген. Ноокаттын аты да жеткизди. Төлөш палван, молодец. Сорун болбосун. Айланып сорун. Эки ооз сөз сүйлөп коюң. Салам алейкум. Алыс жакындан келген меймандар, кош келипсиздер. Той кылган бойго рахмат, жигит той берип атат. Кудай максатка болсо, максатына жетсин. Аткандары жакшылыкка буйрсун, амин. Төлөш палван. Король. Сорун болбосун. Айланып сорунду алып ал. Сорунду берип койгула. Керегинде. Дадылны бериле, дадылны. Бере бер. Айдаркенге барганда бизге ham берип тургула. Мына кайра эле тез эле кайтып калды. Кайсы балбан да келатат. Түштүбү, түшпөдүбү, азыр судьялардан угабыз. Молодец, молодец палван. Таштабай тур, палван, таштабай тур. Ак калпактын палваны. Абдубакыт палван жеткизди. Орозго салгыла, орозго, орозго. Орозго салгыла. Ушаркайла. Жерге таша, жерге, жерге, жерге кара коебуз. Эмне сорун бердиң? Эй, ананы кайтышкан айтайын. Неме деп атасыңар? Орозго деп алып тайдын бирин кое берели берге. Палван алып кетип атат. Түшүнбөй калдым ушул жерде. Молодец палван, сорунун алдыңбы? Молодец. Мына Абдыбакыт палван жаш палвандардан чыккан бул палван Маматкалык палвандын небереси болот. Мурдакы легендарлуу палван Маматкалык палван. Салам алейкум. Бардыңар, жакшы иштепсиздер. Ака, тоюңуз жакшы өтүп ака. Тоюңуз той боло берсин. Балдарыңыз имандуу, инсаптуу жаштардан болсун, ака. Кыргызстан келечеги. Ичиге чыккыла, ичиге, ичиге, ичиге отургула, ичиге. Бардыгы ичиге. Өзөн батарея. Судья айтты, алып кайтканга тай экен. Тай. Бир тай коюлду. Ылдыйкы маарадан жогорку маарага машинанын алдыга алып келгенге бир тай. Азыр келатат, азыр. Келиши тай. Көтөргөн болсо, эсе эмес кылабыз. Келатат, келатат, мына палван. Мына келатат, караңыздар. Кайсы балбандап келатат тайга? Чогуу көрөбүз, туугандар. Молодец, молодец. Аттар аста кимде келатат, көрүнбөйт. Караңыздар. Кайсы балбанда? Эбеке коско барып алып жака Эй, молодец, молодец. Эсеп, эсеп, тоспоңуздар, коюңуздар энди, эсеп. Бакыт балбанда келатат окшойт. Онда жипке байлап, такага байлабагыла, койгула. Э, жипке байлаган болсо койгула андай. Калды мында жок жиптеби. Э, жип менен салып тартып алды го, анда койгула, эсебиз сал. Кимде? Азамдабы? Азам болгон жеткиз, алып кел. Деді балам, жеткизгиле. Болду. Кандай? Эсеп, тоспогула, эсеп, койгула. Майла, эмне болсо дагы. Алып кел, эсеп. Молодец, балбан. Таштап койдуң? Молодец. Таштап коюптур. Азам, Азам балбан дейт. Азам балбан, Охладан келген легендарлуу балбан. Сорунуңузду алып алыңыз керек. Бул Азам балбан. Молодец. Микрофонду берип кой. Микрофонду бер. Молодец балбан, Азам балбан молодец. Сорун кулук болсун. Эки ооз сөз сүйлөп коеюн. Мажит балбандын аты да Азам балбан Охунудан жеткизди. Охунудагы Мажит балбандын аты. Молодец. Ассаламу алейкум. Узак жакындан келген полвондар. Үмүт элден бата алайын деп келди, чогултуп улак берип атат экен. Балдарынын жакшылыгын көрсүн. Балдарынын өмүрү узун болсун. Амин, амин. Амин. Рахмат. Сорунду. Сорунду берди. Сорун кулук болсун. Ey, ne oldu azir ey Ümit? Ha, sonuncu torpakbayga to'xtab turish kerak edi. Yigirmaga 2000. Ha. Evet. Айландырып камазга келесиң 2000. Келгиле. Полвондар, айландырып камазга келгиле, 2000 беребиз. Таштабайсыңар. Ne o zaman? Ne? Koy koy. Топ кызып атат. Келан кайнаган жери, урматтуу көрүүчүлөр. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Полвондар, мунаса кылгыла, эй, полвондар. Мунаса кылып, мунаса кылып. Ат сала бербегиле энди. Мунаса кылып, мунаса кылып, полвондар. Үч топтон алып чыкты Алтын балбан Охнадан. Алып кел. Алтын берек, алып кел. Бул Мурадин кана? Бек алып таштай бер. Ай, кайда? Айда. Алтын, бияка ашырып бер, бияка ашыр. Бияка. Алтын. Бияка ашырып бер. Ha. Икрам аганын алтыда, Икрамдын алтыда жеткизиптир мына. Торунду берип коюң. Жок. 2000 сом. Ha, молодец. Икрамдын атыда. Алтынбек полбан жеткизди. Кайтышы 5000 сом. Ана келатат, келатат полбандар. Көк атта келатат. Таштабай турасың. Эй, ашырып алчак кыласың. Мен ойлоп убакыт өтүп. Молодец, молодец. Мыктыбек полбандар келатат. Кайра эле Мыктыбек полбан. Ашыр, ашыр бер. Айдар келди полбан, Мыктыбек полбан алып келди. Молодец, Мыктыбек полбан. Микрофон. Полбан. Мыктыбек полбан. Амин. Амин. 5000 сом. Разы бол, ука. Молодец, полбан. Ушу улакты кылып, улак кое берип аткан бала карап туруп, ушу мектепке да жардам берип коеюн деп, өзү ушул мектептин жана айылыбыздын кээ бир насип болобу, кандай бир проблема болот, ошол проблемаларга жардам берип жүргөн демөөрчү болот бул Үмүт дагынчы. Ошон үчүн Үмүт ушул мектепке мен бир тайды ушул мектепке берейин деп айтты. Өзү ушул мектепке бир тайды берип атат. Бул дагы пайга катары да ушул эмеден. Ушуга Алла ыраазы болсун, азыр мына мектептен эмеден биздин айылыбыздан. Мына келиши 2000 сом. Ашырып бер. Ашырып бер буяка, кеке. Эсеп, эсеп алып келиңиздер берген машинаны ашырып бериң буяка. Апка Талип полбонго ашырып бер, Талип полбонго. Ке полбан. Талипке ашырып бер, Талип. Талипке, Талипке. Жеңишке ашырып. Жеңишке ашырып болсо. Келдиңби, дос? Чоро полбан. Өзүң атың? Чоро полбан Рошан полбандын атына жеткизди. Үмүт полбан коем. Мына улак эми.